Ыйман Нуру депутат Султанбай Айжигитовду фракциядан чыгарды. Жогорку Кеңештеги Ыйман Нуру фракциясы кыргыз тажик чек арасы боюнча позициясын билдирген депутат Султанбай Айжигитовду фракциядан чыгарды. Бул тууралуу фракция лидери Динара Ашимова билдирди. Динара Ашимованын айтымында, Эрнис Айдаралиев, Венера Райымбачаева Султанбай Айжигитовду Ыйман Нуру фракциясынан чыгарууну колдоду. Замирбек Мамасадыков калыс добуш берип, Султанбай Айжигитов өзү каршы добуш берген. Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Султанбай Айжигитов трибунада сөз сүйлөп, кыргыз тажик чек арасы боюнча позициясын билдирген. Ал 7 күндөн бери эч нерсе деп унчукпай келгенин, документтерди карап чыкканын айткан. Биздин эгемендүүлүгүбүз боюнча сөз болуп жатат. Лейлек сүлүктүү анклав болуп калган абалга келип калышыбыз мүмкүн деген ал. Биздин фракциянын 10 мүнөттүк бердик эле, бирок биз менен макулдашпай туруп, учурда мамлекетке керектүү маселе боюнча өзүнүн жеке оюн айтып, элди дүрбөлөңгө салып, туура эмес позиция кылган үчүн түшкү тыныгууда фракциянын кезексиз жыйынын өткөрөбүз, депутат менен сүйлөшүп, чечим кабыл алабыз деген фракция лидери Динара Ашимова. Төрага, Достук айылыбыз тажик тарапка өтсө, бизге Сомонион айылы өтүп жатат. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында кыргыз тажик чек арасы боюнча келишимдин долбоору тууралуу депутат Султанбай Айжигитов билдирүү жасап, Баткен районундагы Достук айылын Тажикстанга бербеш керектигин билдирген. Мындан улам Кабар агенттиги Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулуна кайрылып, бул туурасында маек курду. Эки тарап тең уттурган жок, бардык талаш жерлер 50:50 чечилди, айылдар алмашты. Жерлеринин көлөмү канча болсо, ошончо жерлери менен алмашылды. Мисалы, Достук айылыбыз тажик тарапка өтсө, бизге Сомонион айылы өтүп жатат. Алар деле айылыбыздын бергибиз келбей жатат, ата бабаларыбыздын сөөгү жатат деп атышат. Бул жерде бир айылдын маселеси чечилип жаткан жок, эки мамлекеттин маселеси чечилип жатат. Айылдар алмашылып атканы эң туура болду, себеби Достук айылыбыз Тажикстанга чапташып турган жалгыз айыл. Сомонион айылы Кыргызстанга чапташып турат, шахматтык түрдө жайгашып калган. Ошол үчүн алмашуулар туура эле болду. Эми мындан ары чыр чатак чыкпайт, түбөлүк тынчтык, ынтымак орнойт деди төрага. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейддер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз, эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахаровага карточка, ДМС, ИНН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону: +7 915 126 73 29. Акыркы 7 күндө менин шайлоочуларым, жалпы эле коом соцсеттер аркылуу менен аябай катуу талап кылып аттылар: кыргыз тажик чек арасы боюнча өзүңүздүн позицияңызды билдирип коюңуз деп. Ошондуктан азыр мен өзүмдүн жарандык, аксакалдык, депутаттык парызымды аткарып, ушул мен ушул вопрос боюнча, маселе боюнча позициямды билдирип койгонго уруксат этиңиздер. Биздин Кыргызстаныбыз бир жагынан ата бабаларыбыздан калган мурас болгон болсо, экинчи жагынан келечектеги муундардан алган карыз бул. Ошондуктан ата бабаларыбыздан калган мурасты сактап, төкпөй чачпай келечектеги мурастарга, келечектеги муундарга өткөрүп бериш бул биздин парызыбыз. Азыр эми мен ушул 7 күндөн бери эчтекени сүйлөбөй, эчтеке чыкпай, болгон материалдарды биринчи отделден алып, ошону толугу менен аябай внимательно карап чыктым. Ошонун негизинде мындай деген жыйынтыктарга келдим. Мобу келишим, чек ара жөнүндө, кыргыз тажик чек арасы, мамлекеттик чек ара жөнүндө келишимде, проектисинде 12-беренесинде мындай деп турат орус тилинде: «Настоящий договор является бессрочным и не подлежит денонсации» деп. Бул деген кыргызча айтканда, бул келишим мөөнөтү жок и кайра кароого мүмкүнчүлүк жок деп, чек мындай айтканда. Чекит коюлуп атат да, вообще эле запрет коюлуп атат. Тажиктер бул формулировкага келгенин, бул эмнени айтып атат? Значит, тажиктер ушул проблемалар боюнча кандай стратегиялык максаттарын койгон болсо, ошол стратегияга жетиптир деп түшүнсө болот, раз ушундай формулировкага булар макул болуп аткандан кийин. Себеби деген башкача болгондо тажиктер мындай формулировкага эч качан макул болбойт болчу. Ал кандай максаттар стратегиялык? СССРден баштап эле, СССР маалынан баштап эле биринчи булардын стратегический максаттары, стратегиялык максаттары бул анклав Ворухка коридор алыш. Коридор алып, Ворух анклавыны негизги өздөрүнүн территориясына кошуп алыш, бул эң биринчи стратегиялык максат болчу. Анан СССРден баштап ар түрдүү жолдор менен ошого ынтылып келе жаткан. Азыр эми бул келишим менен фактически ошол коридорду алыптырлар, ошол коридорду алыптырлар. Ал эми азырынча транспортный коридор алыптырлар. Ал эми окончательный, толук кандуу Ворухту өздөрүнүн территориясына бириктириш үчүн бир эле кадам калыптыр. Ал кадамды алар качан жасайт, бул только убакыт көргөзөт. Мен эмнени айткым келет? Ошол канча жылдан бери ошол, значит, коридорго тоскоолдук кылып турган эки эле тоскоолдук болчу. Биринчиси село Достук, Достук айылы, ошол тоскоолдук болуп турган, жолдорун тосуп. Экинчиси Ходжа-Ала, Аксай, Ворух деген участок, ошол жолдун участогу бизге караштуу дагы, именно ошол тоскоолдук турган. Эки тоскоол болгон да. Азыр эми бул келишим боюнча Достук айылыны тажиктер бекеринен толугу менен бизге бергиле деп талап койгон эмес. Толугу менен биз ага макул болуп, ал тоскоолдукту алып коюп атабыз. Биз үчүн село Достук эң стратегиялык мааниси ошол коридорго жол бербей турганы. Андан тышкары ошол жерде чек араны ошол жерде жашап аткан эл коргоп турганы болчу. Ал эми жанагы экинчи тоскоолдук болгон Ходжа-Ала, Аксай, Ворух участок жолуну, аны кантип качып кетип ататтар алардан? Алар ошонон түздөн түз коридор алып, ошол жолдон качыш үчүн булар Дача, Капчыгай жолуну сурап ататтар. Ошону анан кийин нейтральный кылып ататтар. Нейтральный кылганда дагы ошол не только жол нейтральный эмес, ошол жолдун астындагы, жолдун биягы 15 метр, жолдун өзү 10 метр, мындайча айтканда 40 метр шириной жердин асты дагы нейтральный болуп эсептелип калып атат. А нейтральный деген бул эмне деген? Бул сеники да эмес, меники да эмес деген. Эгер, например, жолдун өзүн эле нейтральный кылганда, а жер өзү биздин жакта, Кыргызстандын эсебинде калганда, башкача болмок. А так бул жер дагы кетип атат, жол дагы кетип атат. А нейтральный болгон жерди любой время ким күчтүү болсо тартып алганга укугу бар, толук кандуу жолу бар. Ошондуктан бул жагынан дагы булар уже, мындайча айтканда, фактически коридор уже биз өздөрүнө ачып алып атат бул келишим менен. Эми дагы мунун ордуга бизге якобы жол берип атат, ошондой эле нейтральный Миң Өрүк, Самаркандек деген 3 километр. Ну, бул жерде биз алданып калып атабыз да. Себеби деген 2003, 2004 жылдары тажиктер Айгүлташ, Канибадам деген электролеп өткөргөндөр. Ошол электролепти өткөргөнгө биздин Баткен районунун территориясынан 104 гектар жер ошолорго өткөрүлүп берген колдонушка. Ошонун ордуна компенсациясыга. Булар ошол убакта жанагы Миң Өрүк, Самаркандек жолуну бизге бериш керек болчу. Акылдык ошондой болгон. Биз ошол келишимдер менен ратификация кылып, Бакиев кол коюп, вернее, Акаев кол коюп, полностью ратификация кылганда, тажик тарабы ратификация кылбай койгон. Ошондо мен 2005-жылы революциядан кийин курултайда губернатор болуп шайланып келгенде, мен биринчи кезекте ошол жолго көңүлүмдү бургам. Себеби деген ал биз үчүн өтө маанилүү болчу, себеби биз транспорттук көз карандыда болчубуз тажиктерден ошол кезде. Ошондуктан мен барганда ал жерде жаңы ратификация кылбаганыга аз келгенсип, ошол жерлерди бүт тажик жарандарга жерлерди берип койгон экен. Анан ал жарандар болсо бизден компенсация талап кыла баштаган. А биз болсо ЭЭС менен сүйлөшүп туруп, ошол жолду куруш үчүн, эстакада куруш үчүн 6 миллион еврого макулдашуу болуп, алар уже акчасын бөлүп берген болчу. Ошондо мен ошол 6 миллиондун жарымынан көп эле ошол компенсацияга кетип калмак. Мындайча айтканда, жолду куруш мүмкүнчүлүк жок болуп калган ошол момент. Ошондо анан кийин мен ЭЭС менен сүйлөшүп туруп, 10 миллион евро бөлдүрүп, айланма башка жолду салдыра баштаганмын, ошол проектини түздүрүп. Ал Төрткүл суу сактагычы, Көк Таш айылы, Көк Таштан айылы, андан нары Головнойго барып, Головнойдон Аксайга өтүп, Аксайдан Рават деген айылга өтүп кетчү. Ошондой проект мененчи, ошондой жол болчу. Аны бирок мен 2007, 2008-жылы уже губернаторлуктан кетип калгандан кийин ошол жолду сала баштагандар. Бирок Минтранс ошол Көк Ташка чейин жеткенден кийин, наракка Головной проект менен Головной жака жолду салыштын ордуна жанагы төрт көчөгө буруп жибергендар. Ал жер тупик болчу, эч кандай жол жок болчу. Бир 10го жакын үйдү, огороддорду бузуп, ошол жолду сала баштаган. Ошондо анан кийин төрт көчө проблемасы пайда болгон. Тажиктер ага тоскоолдук кылып, талашып тартышып жатып, анан кийин, өзүңөр жакшы билгендей, Мадумаров барып туруп, анан кийин ошол келишим түзүп, ал жерди арендага алып, ошондон анан кийин ошол төрт көчө тажиктердики болуп эсептелип калган. Вот Ташиев ошону айтып атат, жанагы төрт көчө жөнүндө айтып атканда. Оюңузду билдирип алыңыздар, кошуп берип коебуз. Жок, 5 мүнөт эмес, 10 мүнөт сурабадым беле, э? 10 мүнөт сураган белем? Мен 10 мүнөт сурабадымбы? 10 мүнөт сүйлөдүңүз. Эме болсо дагы немени мен бүтүрүп коеюнчу, бул өтө маанилүү да. Мага убакыт бергилечи, мындай эле бош эле. 1 минут. Голоско коюңуздарчы, мен ушуну бүтүрүп коеюн. Себеби деген мен бул жерде айтпасам, баары бир эле сыртка чыгып туруп интервью берем да, айтам да мунун баардыгын. Анан көрө могу Султанбай жерде Абдрашитович, бир ачык минутуңуз айтпаймынбы? бар, оюңузду жыйынтыктаңыз. Жок, мен азыр только баштадым, биринчи гана, только бир проблеманы эле баштадым. Дагы эки проблемасы бар, эки стратегиялык маселе бар. Аны эгер мага жөн эле суранып кетем, добушка коюп коюңузчу, мага мындай эркин эле эме бериңиздерчи, мен сүйлөп алайын, ушунун баарын айтып алайын. Алдыда ал маселе Бул деген көтөрүлөт да, өтө Султанбай маанилүү нерсе. Абдрашитович. Бул деген Ошондо биздин сүйлөйсүз. чынын айтканда, биздин эгемендүүлүгүбүз жөнүндө сөз болуп атат. Анан кийин Лейлек району сүлүктүү, ал жагы полностью анклав болуп калыш акыбалга келип калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан бул территориальный целостность, биздин улуттук коопсуздугубуз жөнүндө сөз болуп атканда, мага эркин эле сөз берип койгулачы, мен шашпай айтып берейин баардыгын. Добушко коюңуздарчы да. Жок, мен 5 мүнөт, мага эркин эле бериңиздер, мен айтып алайын баардыгын. Рахмат, Султанбай Абдрашитович, бир Жок, минутуңуз мен дагы бул кетти. Кийинки Ишеним фракциясынан Миргүл Өмүрзаковна, келиңиздер. Султанбай Абдрашитович, убактын алып атасыз да баарыбыздыкын. Добуш менен чечилди бул маселе. Урматтуу депутаттар, процедурный, бешинчи микрофон. Рахмат. Кожокулова, Бүтүн Кыргызстан. Уважаемый вице-спикер, прошу 10 минут фракции Бүтүн Кыргызстан дать для того, чтобы завершили выступление. Прошу поставить на голосование. 10 минут фракции. Урматтуу депутаттар, Гуля Акматкуловнан сунуш түштү. 10 минут фракциянын убактысын Бүтүн Кыргызстандын Султанбай Абдрашитовичке берүү боюнча сунушту добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 51, каршы жок, баары 51, каталды 85. Сунуш өттү. Султанбай Абдрашитович, сүйлөй бериңиз. Кыскартып, кыска айта турган болоюн, тез кылып. Ошону менен байланыштуу мен бүгүнкү күндө мына мындай сунуштарды айтып атамын да. Эмеге, село Достукту биздин атыбызда Кыргызстанга калтырыш керек. Бул биздин стратегический, биздин кызыкчылыгыбыз. Экинчиси, участок село Достуктан Достук, Аксай, Ворух жолуну жаңы келишим түзүш керек, чтобы о беспрепятственном совместном использовании. Ошондон анан кийин действительно дорожный эме берилет, коридор берилет. Экинчи дагы эмне, кандай сунушум бар? Мына 190ду 190го жерлерди алмаштырдык дейт. Аны бир эле параметр менен эме кылып койгон да, аянтын эле келиштирип койгон. А мен сунуштап атам дагы, шашпай туруп анын сапатыны, ошол алмаштырылган жерлердин, тажиктердин дагы, өзбек, кыргыздардын дагы берилип алмашып аткан жерлеrini сапатыны дагы анализдеп чыгыш керек. Андан тышкары ошол алмашып аткан участоктардын стратегиялык маанилүү жагын дагы караштырып керек. Ал эми Миң Өрүк болсо, бул бизге, в принципе, бүгүнкү күндө ал маанилүү эмес, стратегиялык бизге эч кандай кызыкчылыгы жок. Андан тышкары ал Миң Өрүктү биз талап кылсак дагы, жанагы биз берген 104 гектар жерди компенсациясыга ошол жерди сурасак болот. Ал эми жанагы Төрт көчөнү, аны действительно нейтральный кылып калтырса болот, себеби деген бул эки жакка тең өтө маанилүү. Эми жанагы экинчи, алардын максаты 91, 90-жылдан бери эле Ворух, Тажикстан Ворухтун атырабындагы Кыргызстанга караштуу 19 000 гектарды незаконный колдонуп келе жаткан. Ошонун эми эмесини, бул проблеманы эмне деп негиздеп атат? Биз, дейт, ошол населениебиз Ворухко батпай атат дейт. Бул биздин проблема эмес да, бул Тажикстандын таза ички проблемасы да. Анан кийин бул проблеманы тажиктер биздин территориябыздын эсебинен чечпеш керек да, алар өздөрүнүн внутренний ресурстары менен чечиш керек. Ошондуктан буга отказ бериш керек да. Анын үстүнө эгер муну бере турган болсок, анан село Достукту, анан жанагы 14,5 миң гектар жерибизди бере турган болсок, бул эмеге окшошуп калат: согушта жеңилип, Кыргызстан контрибуция төлөп аткандай болуп, ошого окшошуп калат. Биз эми дагы үчүнчү максатты айта турган болсок, это вот контроль над эмени, суудун үстүдөн. Тажиктер дайыма ошол сууду контроль кылганга, мына Головной деген водоразделдин плотинасыны, ошол жерди контроль кылганга аракеттенип келатат. Биз болсо жанагы ушул үчүнчү келишимдин негизинде биринчи берене менен головная плотина с тремя затворами, железобетонная плотина с тремя затворами, располагающая на реке Аксу, посередине которой проходит линия госграницы деп, граница тактала электе эле ошонун жарымын берип коюп атабыз. Бул биздин кызыкчылыкка, вообще стратегия кызыкчылыкка туура келбейт. Себеби деген биз эгер бөлүп берсек, наоборот, суудун атырабындагы чыр андан бетер күчөйт, чечилбейт. Ошондуктан мунан көз баш тартып туруп. Бул маселелерди баардыгын башкача чечиш керек. Менин заключениемде, аягында, жыйынтыгында эмнени айткым келет? Значит, биринчиден, правовой жагын караш керек. Ушул концепцияны карап атканда, анан ошол проблемаларды кантип чечиш керек экенине. Биринчиден, значит, жанагы руководствоваться эткендей эле, бир эле легитимный, жеке легитимный, толук кандуу легитимдүү бир эле документ бар: 92-94-жылдары түзүлгөн, СНГны түзгөндө ошол документ. Аны бүт баардыгы президенттер, жогорку парламенттер баардыгы ратификациялаган. Экинчиси, могу баардыгы проблемаларды жана стратегиялык биздин максаттарды, тажиктердикине, биздикин дагы совсем башкача чечсе болот. Дүйнө жүзүндө пайдаланып жүргөн практика бар. Бул деген жанагы особый режим функционирования приграничных территорий, анклавов деген бүт дүйнө жүзүндө колдонуп турган чоң практикасы бар, тажрыйбасы бар, ушундай метод бар. Ошого өтүш керек. А эгерде сиздерге кызык болсо, ушул метод боюнча бунун негизги эмеси ошол приграничный территорияларды, анклавдарды, ошол жактагы территорияларды эки тараптын кызыкчылыгына совместный эксплуатация кылган, бүт ресурстарды совместно колдонгонго жол ачкан ушундай метод бар. Ошону колдонсок деп менин позициям ушундай. Ошондуктан калганыны эртең ратификацияга, экинчи окууга келгенде, урматтуу коллегалар, сиздер чечесиздер, андан кийин президент чечет. Но бирок мен ушундай, мен өзүмдүн позициямды айтып койгон, бул менин парзым, депутаттык парзым, жарандык жана аксакалдык парзым деп эсептейм. Чоң рахмат.